Короосун интернетин мен отуп. Саламаттык сактоо министрлиги эскертет. Кыздардын кыска юбка кийүүсү балдардын ден соолугуна зыяндуу. Жакшы. Нам карабайсың газетада. Бир жолу бир кыз тамеки чегип баратып, тепкичтен тайып кетип, жыгылып колун сындырып алыптыр деп. Мына көрдүңбү, тамеки ден соолукка зыян. Пайтып интернетти чукулатып отура бербей, иштей элеми? Өзүм кабинетине барайын. Улсатпы? Улсат. Кого кетет ага. Аз бир мүнөт. Эмнеге байка мага эки кол? Бирөө эле жетет да. Бизде акция жүрүп атат, бирөө кол алсаң экинчиси белекен деп. Мына азыраак. Азыраак отур. Кичине чыгып кой. Жакын жакка туруп коюңуз. Байке, эмне кичинди жумсалга? Бизде акция жүрүп атат. Бир кишиңизди жумдурсаңыз, экинчиси бекем. Корозгандык кыйкырат. Эми биздин корозду көргүлө? Бул болсо туберкулез менен ооруган короз. Кыйкырып келе жатып көтөрүлүп кетип атат да. Туугандар! Тамак ооруп кетип мындай ийилеп аткандай. Негизи жашоодо кальян же тамекини биринчи болуп чеккенде ушундай эле болот. Короз мынтип отурса токтор деле туу айтко дейм. Же бул кыйкырып келатып бир нерсени көрүп калды. Так ошондой байкасаңар, кыйкырып келатып кыткырып кетип аткандай да. Же болсо от ала албай аткан машине. Кийинки видеону абайлап көргүлө. Мына нерви жука кыздар, жүргөмүш мүргөмүштөн корккондор көрбөлө. Туй атай, шаардын так ортосунда келемиштер, крысаларчы, эки жака чуркап жүрүшөт. Рататуй деген мультфильм бар го? Ошол чындыкка жакын окшойт да, менин оюмча. Эмнеге мынчалык тапырап жүрүшөт ия? Борсок бышырып атканда ушундай эле болот. Ташыгыла батырак, бол, май күйүп кетет, бол. Ташыгыла борсокторду, бол, давай. Чыны, тиги камоктун түнү той болуп аткан го дейм. Кудалар тоскондо же конок тоскондо ушундай паника болот го. Самоорду каракыла, отун алып кел, колго сөгүйгула. Же бир нерсе өрттөнүп атат да, анан тиги крысалар суу ташып атышат. Дагы фантазер болот чөлү. Элестек эле Формула 1 жарышы. Аягында дагы эмнени байкадыңар? Туура, камокто Ошканын сүрөтү. Демек бул жаныбарлар Ошка сим карта сатышат. Ошка сим карта албайсыңарбы? Ошка албайсыңарбы? Сим карта. Зоопаркка барганда кароолчусун көрдүңөр беле? Кандай болот кароолчусун? Кандай болот? Мындайбы? Жок, мына мындай болот кароолчу. Эбет. It looks so goofy. Ай-ай, күлкүлү видео. Чын, мен биринчи көргөндө өлө каткырган просто азыр күлкүм келбей атат. Эми аюу адамча баш түзсө кантип каткырбайсың? Биздин азыкка окшош. Негизи циркке жаныбарларды зоопарктан алып келишсе, бул аюунун тескерисинче цирктен зоопаркка алып келген да. Үйрөтүлгөн аюу болгону балалайка жетишпейт. Бул зоопаркта негизи кароолчу деген жок, жаныбарлар кезектешип кайтарышат да. Бүгүн болсо кезек аюуда.
Бул айыл басканды өзү үйрөнүп алып, анан элдерге мактанып аткан. Байкадыңарбы, мынтип басканды билем. Көчөдөгү кээ бир балдар ушинтип басышат, кыйратып койгонсучу. Айын алай кечинде, улай тетип центрде келип биз менен бирге. Бул айыл кайсы бир шаарга жаңы шайланган мэр сыяк. Так, бул жерлерди оңдойбуз. Бул жакка плашакка салабыз. Анан гүл отургузабыз. Эмне ишенбей атасың? Клам дедимби, клам? А, жок, бул деген аюу ичип алган аюу. Аюу деген арак барго? Мышыкты стан дегенге үйрөтө албайсың. Бирок аюуну басканга үйрөтсө болот. Же өзү үйрөнө алат. Чоң кыз келгиле, биз менен бирге бийлегиле. Кыскасы, бул аюуну тез арада циркке алып кетиш керек. Звезда болот. Достор, аял затын таарынганын билесиңер, э? Бир таарынтып алса ушунчалык таарынат дейсиңер, жада калса тамак да жебей басып кетет. Бирок азыр аял заты гана эмес, вообще эле иши кылып өзүңөр көргүлө. Хамяктын суу чычкан ушунча таарынат деп ойлогон эмесмин. Бирок мен деле таарынмакмын эгерде мен ушунчалык шылдыңдасам. Же балким бул чычкан деле таарынган жок. Бир нерсени эстеп кетти. Жана унитаздын суусун агыздым беле? Бирок кыздар көп таарына бербегилечи. Точно ошо хамяктай болуп калат экенсиң. Тарам! Достор, анда эмесе баштык. Жашоодо ар кандай нерселер болуп турат. Мисалы, жумуштарыңыз жакшы, койгон маселелериңиз өз орду менен болуп жатат. Жыргап, жылмайып жүрүп анан бац и бир проблеманы эстеп кеттиңиз. Гүзөл кызалыклар хам өзлөрүнүн табрик сөздөрү менен иштирок этиптен экендер, мархамат. Көрдүңөрбү? Жакшы эле сүйлөп баштаган. Анан бир нерсени эстеп кетти да? Сен билесиң мен ким? Мен сенин бакет, мен сенин такет. Же болсо кичинекей үстө конокто жүргөндө ата-энелерибиз бизди көзүнүн кыйыгы менен карап койчу эле го, эгерде биз тентек кылып жатсак. Ак карыда, а балким Өзбекстандын тойлорунда ушундай. Азыр ушул татынакай кызыбыз бизге сүйлөп, анан ыйлап, бакырып, секирип берет. Аягында айтарым, балким бул кызыбыз деген ушул тойдо өзүн ыйлаганын ойлоп, анан кайра ыйлап алат. Тамеки чегүү сиздин ден соолугуңузга зыян. Ал көптөгөн ооруларга алып келет деп Саламаттык сактоо министрлиги какша эле келип атат. Аны укпай жада калса бир аялда эшикте тамеки чегип баштаптыр. Аягындай. Кара, жана мончолук болду. Мурдун жааптыр. Э, мына жок уша түйүнө жатып калды. Элестеткиле, эшектер тамеки чексе, анда аттар арак ичип жүрүшөт. А койлор вообще дискотекада жүрүшөт. Башында ойлогом мен жөн эле тамеки оозунда турат деп. Бирок байкасаңар мурдунан түтүн чыгып атат. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sippin' lean big. Негизи эшектер чөп эле жейт го. Мына эмеси. Эми түшүндүм. Балким бул эшекти аял тыштап кетип, нерв болуп тамеки чегип атат. Эх, сүйөм десем да болбой тыштап кетти. Бирок эшек кылып койдум да. А, жок! Биздин ойтобун бардык чыгарылышындагы эшектер бир эле эшек деп ойлойм. Эми элестеткиле, бир эшектин бир күндүк жашоосунан үзүндү. Иши кылып баарыңардан сунаныч, эшектерди жөн койгулачы. Достор, эми айткылачы, спорттун канча түрүн билесиң? Көп, абдан көп, э? Анда эмесе дагы бир түрү чыкты. Бул
Бул спортту мен төшкө-төш деп атадым. Айрыкча кызлар ойносоңор тамаша. Элестет. Айбек, не? Жүрү төшкө-төш ойнойбуз. Мындай болсо жакында дагы бир башка баш деген оюн чыгышы мүмкүн. А балким бул балдар төш менен эмес, ич менен кагышып атат. Желестеткиле, рубльдун курсу түшүп кеткен, э? Анан ал сомго кагылып атат. Жуксун де. А балким бул балдар өзүн короос сезип атат. Иши кылып бул балдарга көп фантазия кошсо болот. Эгерде силер аял затын эң алсыздар деп ойлосоңор, анда кийинки видеону көрүп. Аблом башынан аягына чейин мен бул балага ишенгем. Бирок а балким биз билбейбиз. Кыздар бизге билгизбейт, тренировка алышат. Супер күчүн билгизбейт, бирок жини келгенде бул кызыбыз кийин күйөөсүн мощно кармайт окшойт. Айдын аягы болуп калды. Зарплата кана? Зарплата жок. Эки нерсени байкадыңарбы? Биринчи, иттин үргөнү угулду. Болгондо да прогипер кылып атканда. Итпи же бала чыдабай кетип үрүбөйдүбү? Экинчиси, тетиги жакта бир кичинекей бала кечке кыймылдабай карап турат. Балким бул балада кезек күтүп атат. Иши кылсак кызыбыз молодец, эркек экен. Аягында айтарым, негизинде кыз баланы прогиб чаппай эле карга тыгылып калгандан аны куткарып чыгып атат. Кандай гана бийлейбиз тойлордо. Бирок мен мындай өзгөчө бийди биринчи жолу көрүшүм. Сөзүнө келип калды. Байкасаңар балким бул байкебиз бийлеп эле атты туурап атат. А бул жерин байкасаңар байкебиз деген бийлеп эле колун резеткага тыгып алгандай. Же болбосо колун ысык сууга күйгүзүп алат. Ай колум. А негизи музыканы туура эмес коюп койгондой. Бул лезгинканын ордуна башка музыкалар болуш керек. Ассалам алейкум туугандар, кандайсыңар? Кеттик анда эмесе. Биринчи видеодон мурун мен өзүмдүн бир видеомду көрүп койгула. Жок эле. Индүктөргө бирдеме деп кыйкырсаң эле алар сага кылдыр-кылдыр деп эле бирдеме жооп бере берет. Анда эмесе кеттик, биздин видео так ушул жөнүндө. Вот Данчик, Индюшка, Данчики, братуха, вот. Жактасың, барсың? Жалабатын жаштар барсыңар. Кармайсың. Индюшка, блядь. Жалалабаттын жаштары, эми билем, Жалалабаттардын жаштары таарынбайт. Анткени алар андай эмес. Мен Жалалабатка барганда өз көзүм менен көргөм. Эми тартып атканды уксаңар. Вот Данчик, Индюшка, Данчики, братуха, вот. Данчик, Индюшка дейт. Киптин баары ушул жакта турбайбы? Көрсө өзү индюк турбайбы? Ой, Индюшка, Данчик. А бул деген жаңы чыгып келе жаткан ырчылардын бири. Алгачкы концерти Тооконада өткөн. Точно, рэпер экен. Йоу дегенден билсе болот. Же бунда үндүктөр менен сүйлөшүп атабы? Эй, мен силерге ар бириңерден экиден жумуртка дедим беле? Кана. В общем, мен деле үндүктөр менен ушинтип ойномок. Бирдеме десең, калдыр-калдыр дей беришет да. Нурлан Насип дегенди тааныйсыңар, э? Ой, кантип эле тааныбай калмаган элеңер? Кандай ырчы экенин айтпай эле коелу.
Иши кылса Нурлан Насиптин күйөрмандары өөлү көп. Бирок бирөө өзгөчө ашыккан күйөрман экен. Изибем я бисек. Керек болсо Орус байке экен. Ого, мынасага популярдуулук. Улан табыз. Өзүңөр көрдүңөр да кандай ырчы экен. Байкебиз аябай берилип, ар бир сөзүнө маани берип угуп аткандай. Же ул мне подстава. Элесек келе мындай болот. Изибе мне объяснять. Байке угуп атат дейли, бирок оюнда эмне болду экен? Чё за ыр? Мне деген ыр? Ушундай да болу. Эх, блин. Буга караганда выйду ночью в поле с конём. Жакшы да. Же бул байкенин туулган күнү го. Жашылап карасаңар кайырмасын күтүп аткандай. Мекте. Анда эмесе баарыңар күткөндөй кайырмага кезек келип жетти. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Мындай нерсени дагы бир жолу көрүш керек. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Катту. Байкенин аракети күч. Өзгөчө барма кызын. Мага тартып аткан кыздын айтканын жакты. Мекте. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Нурлан Насип өзү Орусияга гастролдоп барганда ушундай эле болот. Чоба. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн. Баары жакшы, позитивдүү байке экен. Бирок бир суроо. Эмне кызы кыргызбы? Эй, мейличи. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Энесай кыргыз бренд дүкөнүнө ыраазычылык билдирип кетели. Энесай кыргыз бренд дүкөнү кыргыз бренд дүкөндөрдүн кыргыз бренд дүкөнү. Достор, кичинекей кезде баарыбыз бала бакчага барып ыр жаттаганбыз, э? Жаттадыңар беле? Бир бала жаттаптыр. Ошону көрөбүз азыр. Достору, тая тутудапыя, мамаяк, мамаяк. Эси мамаяк. Типа еси памомеш. Мамаяк, мамаяк. Мамалактын ыры экен. Баланын тили бал деген так ушул. Негизи үйгө коноктор келгенде ушундай болот. Оо, балаңар чоңоюп калган турбайбы? Детсадтан эмнени үйрөндүң? Ыйдаганды. Кана ырдачы. Мамаяк, мамаяк. Баланын ырдап аткандагы кыймылдарын байкагыла. Эмнеге колдору менен ушинтип атат? Мен билем. Бул видеону эжеси тарткан. Мамаяк, мамаяк. Эси мамаяк. Бул баланын ырын караокеге салып көрбөйлү, э? Келе келе. Достору, тая тутудапыя, мамаяк, мамаяк. Эси мамаяк. Типа еси памомеш. Мага жакты Азамат бала экен, көз тийбесин, баланын тили бал, мамаякты ырдап жүрө бер. Мамаяк, мамаяк. Жашоо каякта жыргалып билесиңер? Айылда. Эч кандай клуб сурптун жок эле, машинада музыканы чыгарышат дагы тыта беришет. Өзүнчө эле дискотека 80-х. Бирок ушундай бий бар беле эмне я? Нижний брейк сыяктуу экен. Булар жерден бир нерсе издеп атышат. Тиги эженин сөйкө пөйкөсү жерге түшүп кетсе керек. Издем сени. Өзлөрүн жашоолорун көрсөтүп берип аткандай. Мисалы, мен деген кирдим, оонтип жууйм, а мен бакача секирип чардайм. Байкасаңар эженин көлөчүндө эле бир нерсе жатпайбы? Күйөөсү командировкадан келгендеги видео. Экөө тең жыргап атышат. Бирок шаардагы клубтарда деле ушундай бийлешет. Айрыкча ичип алгандар. Бирок айылда ичпей эле тытып салышат. Тытып иришет.
тытып жиберишет. Бектоо, бекемтоо бир жагы берметсоо, берметсоо берметин бериди бекер го. Ушундай беле? Кыскасы жаңылмаш жөнүндө кеп. То есть жаңылмаш айткан кыз жөнүндө кеп. Четвёртый, четвёртый, Вячеслав, 437, Сали, Гурийский, регулировал, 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 на 33 корабля лавировали, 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 да так и не вылавировали. И потом протокол про протоколом запротоколировал, как интервью, интервью любимый Гурийский, регулировал, чисто, да нечисто рапортовал, да так рапортовался по размагра погодившуюся погоду, что дабы инцидент и стал прецедентом на судебный прецедент, Лигурийский, регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе. Те хохлатые хохотушки, хохотом хохотали, кричали трубки, которые были курен трубкой, и четыре черненькие чумазики чертенка чертили черными чернилами чертеж. Тилиминем булдай гуруйте, могус чин. Бар жакшы кичине дикциямен артикуляцияны кошуп койсо эле. Бул кыз жашоодо өзү үчүн сүйлөп жүрбөсүн ыя. Сабакта ким даяр? Мен. Кыргыз Республикасынын гимни 1994 жылы 4-январда Жогорку Кеңештин токтомунун бекитилген авторлору Абдырай Дубанаев. Үйдө. Ай кызым каякта жүрдүң? Мен деген кыздар менен сабактан чыгып паркка барып бишине эс албана машинага отуруп машина менен келатка пробкага отуруп калбай пробканы түшүп басмага берип басып кетиш болду. Күйөөгө тийгенде. Айткам сен мени сүйөм деп айткансың, сүйгөнүң кандай экен, балдарынын атасы, балдарың качка экен ошону билбейсиң, акмак эмне ичесиң? Же болбосо жаңылыктар чыгарылышындагы алып баруучуга жаңылыктардын баарын айтууга бир эле мүнөт берип коюпту. Сали Гурийский, регулировщик, регулировал, регулировал. 33 корабля лавировали, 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 да так и не было вербали. Бул кыз өзү рэп окуса болчутай. Болгондо да жалгыз эмес, Эминем менен дуэт. Иттер өзү негизи живучий болушат да. Кыскасы бир иттин жашоосунан үзүндү. Байкуш ит буттарына эмне болду экен? Ит атарлар аткан же болбосо буту уктап калган. Же буттарында өлө көп биттер бар, анан алар бутуна учкашып алып бизди жеткирип кой деп аткан кези. Юху кеттиги давай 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 байкетет деп астанага кандап токоңуз. Же болбосо согуштан кийин болгон окуя. Бул ит деген асфальт коюп атат. Бияк бүттү эми тиякты баштайлы. Эми видеонун уландысын карагыла. Биринчи эки бутун сүйрөп баракка, анан бир буту айыкты, аксап басып калды, анан вот это поворот! Байкадыңарбы? Леонардо Ди Каприо Оскарга татыктуу эмес дегендер мына бул итти көрүп койгула. Бул ит хотя бы татыктуу. Бул иттин жараткан ролу боюнча биз белгилүү актерлор, режиссерлорго сурап көрбөйлүбү? Айтыңызчы, бул иттин ушундай образ жаратканына сиздин көз карашыңыз кандай? Оюңуз? Я предложил ему сыграть именно такого в своём фильме. Очень хрупкого и ранимого. Он отразил все эмоции очень точно. Я, конечно, был впечатлён его работой. Ал эми айтыңызчы, сиздин оюңуз кандай? Жашоо бул өзү кино, ошондуктан жашоодо өзүбүздүн ролдорубузду ар бирибиз эң мыкты деңгээлде аткаралы деп бирөө айтты эле да. Кайрадан эле мен. Ассалому алейкум достор, кандайсыңар? Тилеги итегиз кайф жашоодо, жыргалайф жашоодо жашаган итти көрдүңөрбү? Жыргал эми, жыргал, жыргал. Курсак ток, кайгы капа жок. Байкасаңар жылмаюусудагы көп нерсени айтып атат. Кыскасы бул иттин эс алуусу ойдогудай өтүп жаткан кез. Керек болсо кээ бир адамдар дагы мындай эс албайт. Мисалы мен. Эс алыш керек эле блин. Баласы жоктор ушинтип итти ойнотот. Жок, бул деген эме. Бул видеого каалаган музыканы койсо болот. Спят усталые игрушки, книжки спят. Туугандар, бул деген жанагы айтылуу Хатико деген ит. Бирок акылдуу Хатико. Кожоюнду жөн эле бир орунда туруп күтпөй. Же болбосо тескерисинче, көптөн күткөн кожоюну келип, анан Хатико жыргап аткан кез. Же кожоюну жыргатып аткан кез. Бул итти депутаттын ити десек дагы болот экен. Мойнундагы жибин байкасаңар, Георгия лентасына окшош экен. Демек, бул деген 9 майды майрамдап атат.
Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып Эне Сай Кыргыз Бренд дүкөнүнө ыраазычылык билдиребиз. Эне Сай Кыргыз Бренд дүкөнү келгиле, көргүлө, алгыла, кийгиле. 9 май жеңиш күнүн шаарда парад менен белгилейбиз, э? Ал эми айылда кандай белгилешет билесиңер? Айылда деле парад, бирок жаныбарлар менен. Алдындагы типа генералы байкабайсыңар. Эшек ошондо жана чайка деген машине, койлор болсо майда техникалар, аттар болсо танкалар, танктар, уйлар болсо БТР, тооктор, короздор, самолеттор жана истребительдерчи, үндүктөр вертолеттор. Бирок негизи кой баккандар жайлоого кетип бараканда ушундай эле кетишет. Бирок жайлоодон келе жатканда дагы ушундуп келишет. Балким бул киши өзүнүн кызын күйөөгө берип, анан кызынын калыңына деген малды айдап келатат. Жыргаган бойдон. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар-жар. Кубанышып эл журту кутконуптур эй жар-жар. Согу келген мейманга. Жетес керисинче, бул киши Таластан келин алып, анан ошо Таластыктын калыңын ушунча кой менен төлөгөнү барат. Таластыктардын калыңы көп деп кошот. Кыскасы койчу болобу, тойчу болобу, бул байкенин жырга баракканы мага жакты. Жыргал жашоо. Кыздар өч алганда катуу өч алат дегенге ишенесиңерби? Анда көрсөң. Смотри. Смотри. Девочки. Ай, келим, ниже пояса соксоло. Кана согуп койчу. Курбусуна кантип мушташканды үйрөтүп атат. Курбусун жигити таштап кетсе керек, анан ошо жигитинен өч алуу үчүн даярдык десек болот. Бул кыздар деген бокс клубун ачышкан. Бирок каражат жетпей, каалаган любой жерде машыгуу кылышат. Керек болсо мектепте, мектептин коридорунда. Flawless victory. Тигинис өзүнчө эле сенсей. Мындай сенсейлер болот го, мындай мугалим. Мугалим демекчи, же жаман көргөн мугалимин токмотогон атышабы. Жок. Булар деген PlayStation ойноп чыгышты. UFC. Же бокс. Бой без правил болуп мен ойногон эмесмин. Же болсо булар Жан-Клод Ван Дам же Джеки Чандын киносунан жаңы эле чыгышты да. Эми баарысы эле кичинекей кезде кино көрүп чыккандан кийин өзүнчө эле. Эми тартып аткан баланы уккула. Ай, келим, ниже пояса соксоло. Кана согуп койчу. Ой, тим эле ниже пояса дейт. Кыз да куялбай, ооба болот деп коет. Октыш, ниже пояса урганга болот дегенге караганда бул кыздар точно эле дан эле бир баланы жазалаганы даярданып атышат. Иши кылса бул кыздар үйлөнгөнүн көчөдө колдонбойт деп ишенебиз, анан бул видеодон кийин бирөө жабыркап калбайт деп ишенебиз. Достор, баарыбыз эле адамдын нерв болгонун билебиз. Ал эми азыр болсо биз сиздерге короздун нерв болгонун көрсөтөбүз. Бир короз күскүдөн өзүнүн сүрөтүн көрүп, ошо кыйын болуп атат. Менин оюмча бул окуя мындай болгон. Жан тетик жакта мага окшош бир курица мага кыйын болуп атат десе короз барып алып. Кана ким экен ал? Опа, бул короз Турбайбы. Сен кимсиң? Кандайча страшный? Өзүң карап алчы. Секирбей кал. Секирбей кал атам. Жөө болсо бул короздун жакында мушташы болот. Жана короз мушташ деген болот го, петушиный бай. Ошого өзүнүн духун көтөрүп даярданып атат. Ready? Yeah. Let's go. Жөө болсо бул короз оюн ойноп атат. Жана планшет телефондордо оюн бар го, жана курт кумурскалар жан чексин го, ошондой оюн. Эми тоокту карап койгула, эки жака басып жүргөн. Мен кыйынмын, ойоба кыйынсың. Мен типмин, ооба кыйратасың. Мен айбанмын, келесо сен канаттуусуң. Ичип алып кыйын боло бергенин жакпайт да. Негизи мен көп эле таймаш көргөм жашоодо. Бирок мындай таймашты действительно чыпчын биринчи жолу көрөт атам. Көрөрмандар, азыр бизде семичка чагуу таймашы башталат. Үч тарап
беттешет. Кана кеттик, ондон семчика. Короче, шондагандай болуп калды. Эмне болуп кетти? Семичка боюнча таймаш. Ортодогу үйүлгөн калдыктарга караганда булар деген 20 киши болчу да. Анан 20 кишиден 3-ү эле калган финалда. Кана кеттик, ондон кеттик. Жакшылап карасак, атасы, апасы жана кызы отургандай. Бүгүн тамак жок, ошондуктан семичка чыгабыз деп. Же булар семичка сатып иштегендердин үй бүлөсү. Быйыл түшүм аябай мол болуп, анан ашып ташкан семичкаларды өзүлөрү чагып атышат. Семичка көп болгондуктан ойной башташкан да. Кана кеттик, ондон семичка. Бирок чын эле профессионал болуп калыптыр. Булар семичка чыгарган заводко барып, дегустатор болуп иштесе болчудай. Деп койсун, деп койсун. Семичка чакканды көргөндө дароо эле бир фраза эске түшөт. Ал кайсы фраза? Бул государство төлөп берет да аны сазалаш керек, дворниктер бар, атайын служащийлер бар. Туугандар семичканы ушинтип, үйдө, маданияттуу түрдө чагыш керек. А то көчөгө чыгып чаксаңар, эмне болуп калсаңар билесиңерби? Бул государство төлөп берет да аны. Достор, бир жака шашканда эч нерсеге карабай урган бойдон барасың, э? Кийинки видеонун каарманы бир жака урган бойдон барат. Музыкасы дагы аябай ылайыктуу экен. Бул ит сага шашып барат. ОРТ-ге же экзаменге кечигип калган ит. Же болбосо бул итти маршруткасы албай кеткен, анан артынан чуркап баратат. Жок, бул деген бул ит сүйгөн кызына уруп баратат. Жаным, үйдө эч ким жок, келе кал. Тойго кечиккен тамада. Же болбосо бул ит деген көчөдө жүргөн, ойноп коюп, анан өзүн жакшы көргөн сериалы башталып калганын билип. Султан Сулейманды керек болсо иттер дагы жакшы көрөт. Машине менен тең баратат, байкасаңар, бул ит өлө кыйын экен. Бирок камерага кожоюн тартып аткан жокпу? Мелдеше кеткен да. Ким биринчи үйгө барса, силкинчекти ошо тебет. Достор, максатка жетиш үчүн ушундай каалоо, ушундай чуркоо керек. Доске, движение алвайлы ба? Лучше керек, доске. Доске, Мирланды уктуң бу сен? Ким, братишка ба? Эмне болуп тур? Балдар бычактап кеттир, доске. Койчу. Алвайлы. Ана? Үйдө дейт азыр, чыга албай жатыптыр үйүндө, доске. Баса албайт экен. Өлө бычактап салышыптыр, доске. Кой, брат. Ана эмне, заявление жазыппы? Доске жазбаптыр, үйүндө туугандары келип атышыптыр. Сом берип атышат дейт го, доске. Бычактап салсабы? Ооба, доске, сүннөткө отургузуптур да аны. Кутур, ошентип айтпайбы? Бычакты айтта, доске. Доске, андан көрө движение кылалы экөөбүз? Движение кылалы, кет. Эмне кылалы? Менде бир идея бар. Айтпайбы, эмне идея? Кулагыңан тур сал. Короче, мыгып атчы, бир бизнесмен бар да, ошону барып мындай көрсөтпөйлүбү? Кеттик, доске. Кыша окуп беребиз депчи. Кеттик. Качан бар ал? Кеттик бүгүн. Жүрбөйбүн анда, доске. Кичине качка розам болобу, спортсмен болчу. Кантта ал? Муа макта офисте. Жүр кеттик анда. Өтөр кичине, серьезный адам болсоң. Кеттик, жүр, жүр. Давай. Да-да, кириңиздер. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Түшүнө да. Түшүнө. Отур берели да так. Ой, эми отургандан отурла. Кыскасы мындай байке. Сиз бул жумушта жаңы адамсыз. Бизнести жаңы баштап атасыз. Ооба. Эмне бизнес болсо дагы. Анан тегер четте баардык ишканалар биз менен иш алып барат. Бул территория бизге караштуу. Андыктан сизге да ушул сунуш. Биз сизди крышевать этип беребиз. Сиз бир айлык
тапкан акчасын 30% бизге бересиз. 30% деп калдылар. А аз эмес болсо. Ар бирибизге 30%дан да ошондой 50%. Сен жакшы математик экенсиң. Спортсмен окшойсуңар, э? Мындай. О, байке. Спортивкага жараша. Сурайсыз байке. Мен турникке 7 жол тарттым. 5 жол аджимен, 3 жол бурс. Сказ жигиттер спортсмендерди сыйлайбыз. Кармаш уруш федерациясына кош келген болду. Отур шашпай таанышабыз. 30% деген бар сөйлөп тура. Какта движение, бизнесмендер, спортсмендер турбай алар. Мен кактан билдим азыр. Болгондо да дүйнө чемпиондор кет. Сен карап койсоң момокто ошону сүйлөшүп атканда. Мен байкаган жокмун да, сен сүйлөшүп атпадың беле. Тишим да кыймылдап калыптыр. Кыймылдап эмес, туура сүйлөчү, движение кылып калыптыр дөйсүн. Э, баса. Сен вообще мушташ алып отурбайт. Ой, че? Е, нормально мушташ бол. Не, не, не. Ушо болгон ударын. Кичине ылдыйраак болгондо боюң башка тертмекмин. Койчу мы. И вообще, тренировка эле кылбайбы кичине, уятып болбойм мондай. Жүрбөйсүңбү ошентип эле анда? А, жок, бул залга барганга болбойт, уят болуп калды. Жүрчү ак. Баса үстүндө футболка NSI Кыргыз бренд дүкөнүнөн алынган. NSI Кыргыз бренд дүкөнү дүкөндөрдүн дүкөнү. Кийинки видеону көрсөтөрдүм, мурда мен силерге. Эй, кандай брат? Салам алейкум, брат. Как ты? Как движение, пульс, головокружение, давление, почки, печень, отух, селезёнка, сердце, братух. Как слюни во рту, как козюли в носу. Как ты, брат? А? Мынасы 21-чи кылып ушинтип да элдер учураша баштады. Ушу жана Ахмет ушуну көрүп калган окшойт. Салам алейкум, брат. Как ты? Как движение, пульс, головокружение, давление, почки, печень, отух. Как ты, брат? А? Эми элестеткиле, конокто жүрөт. Ай, балам, кандай жүрөсүң? Салам алейкум, брат. Как ты? Как движение, пульс, головокружение? Эми четинен көрө. Как ты? Как движение, пульс, головокружение, давление? Эми буларды түшүнсө болот. Ден соолугун сурап, жүрөгүң оорубай элеби, башың айланбай элеби деп атат. Эми кам көрүп атпайбы? Как слюни во рту, как козюли в носу. Стоп! Ошондо шликейин кандай дегенин кандай? А? Шлекес жакшы жүрөт, оборот болду. Дагы жакшы достор, бул видео бизде тартылган эмес. Жесемичке чакканда караганда бул бала. Салам алейкум, брат. Как ты? Как движение, пульс, головокружение, давление, почки, печень, отух, селезёнка, сердце, братух. Как слюни во рту, как козюли в носу. Как ты, брат? А? Тамаша. Аягында айтарым достор, учурашканга келсе мындай кылбай эле койгулачы. Жөн эле. Ассаламу алейкум. Достор, кийинки видеону биринчи көрөлү. Мынасага поворот, мынасага бурулуш, мынасага кыйшаюу жыгылып, мына. Мен ойлогом кыз чыгып түшөт же мостикке туруп салат. Же комета кулайт деп, бирок ушул сары мышык келип туруп камераны жаап туруп алат деп эч ойлогон эмесмин. Байкасаңар мышык дагы өзүнчө эле. Негизи бизде деле ушундай досторубуз бар. Кадрды бузган. Элестеткиле кыз видео тартып, лайк чогултуп, звезда болоюн деген да. Анан ушул видеону киргизсем, мен звезда болом. Эх, кайдагы звезда? Мына мен звезда. Мени байканыңарбы, стенада басалам. Жада калса бул кыздын үйүндө кескелдирик жашайт экен. Же чоң таракан. Иши кылуу ушу мыштын ордуна мен бир арстан же аюу келсе деле таң калбайм. Tell them if they want it, they can come and get that. Айда жүрөт салыкта кезекти бердим хамякка. Мына эмесе рифма. Кайра хамяктарга кайрылабыз. Видеону биринчи көрөбүз. Бирок жөп жөнөкөй.
сырлар жатат. Билесиңер кандай? Жок. Бул видеону 10 эсе жайлатабыз. Анан бир мощный музыка коёбуз. Эгер угуп жатсаң, колдоруңду көтөр гана. Өнөрүбүз дарсак, жылдыздардан өтөт жана. Эгер угуп жатсаң. Мына эмесе кичинеден башталды. Биз күчүк өрдөктөрдү ушинтип эричтип алсак, бул байкебиз хомяктар деп иштеп алат экен. Бирок байкасаң, кадимки эле чочколор. Секиргенде майлар шылкылдайт. Дагы фантазия кошолуз. Элестеткиле, Троя кино тасмасы аз бюджетте тартылып чыгат. Уф, уже идея голубая голубая. Ничего страшного, Оливия, у меня есть идея. А, чего? Байхасанар екі паластын ортосынан секиру өте отады. Есенгерде күшінеке езвісті бір лаваны елестет, бірдекелердің үстіне секиру ойын үшілек қол. А бәлкім оларда қоршен жатқан кейсі. Раз уж у нас тут новые интерпретации сказок, вот вам современная версия реп. Современный реп эмес заманбап рэп. Окей, хорошо. Мынаса, кызыбыз абдан таланттуу экен, бирок эми кичине тамашалайбыз. Көрүп билишим боюнча бул рэп бат, а кызыбыз гангста рэп. Аны Нью-Йорктен футболкасынан жана колундагы микрофон зонтигинен байкасаңар болот. Ар жагында Бегиш Байыстан Абдыхай эс алып атат. Бул Бегиш, жанымда Байыстан. А балким бул жерде кызыбыз чынында өз сүйүүсүн тапты. Сен билесиң мен ким? Мен сенің байкек, мен сенің такек. Кади мен мунча жыл бир өзүңдү тападым. Же болбосо колдордун мимикасына караганда бул кызыбыз вообще эле башка нерселерди айтып жатат. Башкача айтканда жигити менен урушуп атат. Жерге буттап салам, мендейди таппайсың, көзүң чукуп алам. Жириме тийбе көп, бирок билесиңби, кантип мен мунча жыл бир өзүңдү таппадым. А, түшүндүм. Ушул жерде Бегишке бул кызыбыз жазып берген деп ойлойм. Кыздын интонациясына караганда Бегиштин видеосу менен аныктай алабыз. Достор, бул ойтобо долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу, күлкүлүү, оригиналдуу видеолору болсо, биздин далеке же болбосо бул сонун WhatsApp номерине жиберсеңиздер болот. Ошол, жакшы тургула, кош-кош, үй бүлөңүздөргө тынчтык. Пока!